Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаев менен телефон аркылуу сүйлөштү. Телефондук сүйлөшүүдө мамлекет башчылары Астана шаарында 2017 жылдын 2 декабрында эки өлкөнүн өкмөттүк делегациялары тарабынан кол коюлган жол картасы боюнча сүйлөшүүлөрдүн натыйжаларына канааттангандыгын билдиришти. Сооронбай Жээнбеков менен Нурсултан Назарбаев Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы эки тараптуу алакалардын абалы жана келечеги боюнча пикир алмашты. Телефондук сүйлөшүү кыргыз тараптын демилгеси менен өткөрүлдү. Майлуусуу шаарындагы номер 5 орто мектебинин 8 классынын окуучусу асынып каза болду. Бул туурасында Турмуш басылмасына аймактык тургундар билдирген. Алардын тастыктоолоруна караганда бала 5 декабрь күнү мектепке барып сабагына толук катышкан. Сабактан кийин спортзалга дагы барчу, бирок ал күнү спортзалга дагы үйүнө дагы барган эмес. Мектепке кеткен бойдон келбей калган уулун ата-энеси туугандары издей баштаган. Алар 6 декабрда чоң атасынын үйүнүн жанындагы трубага асынып алган уулунун жансыз денесин табышкан. Жашоочулар белгилегендей, баланын чоң атасынын үйүндө эч ким жашачу эмес. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков алга Бишкек балдар хоккей командасына Баррингтон Айс Арена кубагынын жеңиши менен куттуктоо жолдоду. Анда мамлекет башчысы жаш хоккейчилерди кичинекей достор деп атап, алардын ата-энелери жана машыктыруучуларын Американын Чикаго шаарында жеткинчектер арасында өткөн хоккей таймашынын кубагынын чемпиону болушу менен чын дилинен куттуктады. Ошондой эле президент жаш хоккейчилерди жалпы элдин сыймыгы экендигин, аларга мындан ары дагы бийик максаттарды багындыруусуна тилектештигин билдирген. Үчүлөрдү байгелери менен чын дилинен куттуктаган мамлекет башчысы жаңы жылдык президенттик балатага чакырды. Аны менен бирге жергебизде спортту сүйгөн жаңы муундун келечеги кең болуп, тынчтыкта жана бакубаттыкта өтө беришин тиледи. Улуттук банк дагы интервенция жасады. Бул туурасында банктын сайтында жарыяланды. Анда маалымдалгандай, банк валюталык рынокко чыгып 6 750 000 доллар сатты. Бул декабрдагы экинчи интервенциясы. Биринчи жолу 5 950 000 доллар сатылган. Эскерте кетсек, ноябрь айында банк рынокко жалпысынан 42 000 000 доллар саткан. Орусиянын башчысы Владимир Путин 2018 жылы өтчү президенттик шайлоого катыша тургандыгын билдирди. Бул туурасында кече орусиялык басылмалар жазды. Маалым болгондой, Путин президенттикке талапкерлигин кое тургандыгын төмөнкү Новгород шаарындагы унаа чыгаруучу заводдун 85 жылдыгына арналган митинг концертинде жарыялады. Мындай нерсени жарыялоого мындан ары дагы мыкты жер жана себеп табылбаса керек, деди Путин. Эске сала кетсек, Владимир Путин 2000 жылы Орусиянын президенти болуп шайланган. 2004 жылы экинчи ирет президенттикке келген. 2008 жылы президенттик мөөнөтү аяктаган соң өкмөт башчы болуп 2012 жылга чейин иштеген. Кыргызстандын түштүгүндө таш көмүрдүн баасы көтөрүлүп кетти. Бул тууралуу парламент жыйынында Республика Атажурт фракциясынан депутат Рада Туманбаева айтып чыкты. Анын айтымында Баткенде көмүрдүн 1 тоннасы 9 500 000 сомдон ашкан. Депутат өлкөнүн түштүгүндөгү көмүр кендерде казылган кара алтын коңшу өлкөлөргө сатылып жаткандыгын, мунун эсебинен анын баасы жогорулап кеткендигин белгиледи. Мындан улам Туманбаева монополияны жөнгө салуу агенттигинин бул маселеге көңүл бурууга чакырды. Ноокат районунда 10 класста окуган кыз көз жарды. Бала 6 айлык болуп өлүү төрөлгөн. Бул маалыматты бүгүн Кызыл Кыя шаардык ооруканасы тастыктады. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы бул факты боюнча териштирүү жүрүп жаткандыгын билдирди. Ал эми окуучу кыздын атасы Россияда экендиги белгилүү болду. Акыркы сутка ичинде республиканын аймагында 12 өрт кырсыгы катталды. Аларды өчүрүүгө 13 бөлүм жөнөтүлгөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, Баткен шаарынын Жусупов көчөсүндө Honda Fit үлгүсүндөгү жеңил унаа толугу менен күйүп кеткен. Адамдар жабыркаган эмес. Ошондой эле электр жабдууларынын техникалык пайдаланууда коопсуздук эрежелеринин бузулушунан Араван районунун Араван айылында Навайкана жана муздаткыч оңдоочу жай катары иштеп жаткан темир контейнер толугу менен күйгөн. Учурда өрттүн себеби такталууда.
Тажик парламентинин төмөнкү палатасы ыйман жана диний биримдиктердин эркиндиги тууралуу мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизип, расмий түрдө өлкөдө диний партияларды түзүүгө тыюу салды. Өзгөртүүлөргө ылайык өлкөдө диний билимди мамлекеттик окуу жайларда гана алууга болот. Андан тышкары диний саясатты калыптандырууда мамлекетке негизги үстөмдүк кылуу укугу берилди. Ошондой эле жергиликтүү бийликке жаңы мечиттерге ишкерлердин ысымдарын ыйгарууга жол бербөө тапшырылгандыгы кабарланды. Парламент депутаттарынын айтымында мечиттер ислам дүйнөсүнө белгилүү болгон инсандардын ысымдарын гана алып жүрүшү керек. Баткен районунун Самарканде Кокташ айылдарында 500 жакын адам 319 окуучу ич келте оорусу боюнча текшерүүдөн өттү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, текшерилген тургундардын арасында дене табы көтөрүлгөндөр байкалган эмес. Мындан тышкары ич келте оорусун жуктуруп ооруканага жаткан балдар менен бирге окуган 50 окуучуну жана айылдагы ичүүчүсүнү текшергенден кийинки жыйынтык райондук жугуштуу ооруларды алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборуна жөнөтүлгөн. Бүгүн өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков эсептөө палатасынын төрагасы Улукбек Мариповду кабыл алды. Эсептөө палатасынын төрагасы мамлекет башчыга республикалык бюджеттин каражаттарын колдонууну көзөмөлдөө боюнча аткарылып жаткан жумуштар, 2016 жылдын ишмердигинин жыйынтыгы жана эсептөө палатасынын мындан аркы өнүгүү келечеги туурасында маалымат берди. Сооронбай Жээнбеков эсептөө палатасынын аудитордук ишмердигинин жыйынтыктары боюнча көзөмөл жана мониторингди күчөтүү керектигин белгиледи. Анткени текшерүү учурунда ири өлчөмдөгү акча каражаттары боюнча мыйзам бузуулар жана резервдер аныкталса дагы бюджетке салыштырмалуу акча аз келип түшүүдө. Мындан тышкары мамлекет башчысы мамлекеттик аудиттин эл аралык стандарттарга өтүүсүн тездетүү жана эсептөө палатасын каржылык мыйзам бузууларды жокко чыгарууда көзөмөлдөөчү органдар алдын ала чара көрүүдө бюджеттик мекемелерге жардам берген орган болуп өзгөрүү зарылдыгын белгиледи. Ошондой эле Сооронбай Жээнбеков мамлекеттик аудит системасында коррупциялык коркунучтарды жокко чыгаруу боюнча жумушту күчөтүү зарыл экендигин айтты. Ачыктык жана коррупцияга каршы иш аракет эсептөө палатасынын артыкчылыктуу багыты болушу керек деген кошумчалады. Буга чейинки алмашыштын койгон талаптарын мындан да күчтөндүрүп, ошол коррупция жагына өзгөчө көңүл буруу, андан сырткары аудиттин сапатын жогорулатуу, эл аралык стандарттар боюнча сөз болду. Бул боюнча бизде бүгүнкү күндө иштер жүрүп жатат. Коопсуздук кеңеши менен андан сырткары тиешелүү укук коргоо органдары менен бизде бүгүнкү күндө ушул текшерүүнүн санын максимально тиешелүү түрдө азайтып, ушул эффективдүү колдонуу жагы боюнча тиешелүү иштер жүрүп жатат. Сапар Исаков Ош облусунун өнүктүрүүнүн келечектүү пландарын талкуулоо боюнча жумушчу жыйын өткөрдү. Кеңешме өлкөнүн бардык министрлик жана ведомство жетекчилеринин катышуусунда аймактардын көйгөйүн ыкчам чечүү боюнча үзгүлтүксүз жолугушуулардын алкагында өткөрүлгөн. Мурда мындай кеңешмелер Баткен жана Нарын облустары боюнча өткөрүлгөн. Өкмөт башчы белгилегендей, мамлекеттик органдар жергиликтүү бийлик менен биргеликте облустагы көйгөйлөр боюнча натыйжалуу чечимдерди кабыл алуусу керек. Өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Талайбек Сарыбашев аймактын учурдагы социалдык экономикалык абалы, туруктуу өнүктүрүүнүн улуттук стратегиясын облуста ишке ашыруунун негизги жыйынтыктары, аны өнүктүрүү боюнча чаралар, ошондой эле жаңы доорго 40 кадам өкмөттүк программасынын алкагында ишке ашырылып жаткан долбоорлор туурасында маалымат берди. Аскарбек Шадиев биринчи вице-премьер-министр болуп дайындалды. Бул туурасында мамлекет башчысынын маалымат кызматы кабарлады. Бул туурасында жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон. Шадиевдин талапкерлигин 6 декабрда Жогорку Кеңештин депутаттары жактырып колдогон. Буга чейин Шадиевдин талапкерлигин парламенттин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана регламент боюнча комитети карап жактырган болчу. Кечээ Кадамжай районунун Үч Коргон айыл аймагындагы номер 5 көмүр казуу шахтасында бир адам каза болду. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлагандай, 24 жаштагы Курбанов Жээнбек шахтага түшүп бара жатканда белине байланган трос үзүлүп кеткен. Жабырлануучу 15 метр тереңдикке кулап оор жаракат алган. Аны агасы алып чыгып Кызыл Кыя шаарынын ооруканасына жеткирген, бирок анын өмүрүн сактап калуу мүмкүн болгон жок.
Көкбөрү улуттук оюну ЮНЕСКОнун материалдык эмес маданий мурастарынын тизмесине Кыргызстандын атынан киргизилди. Бул туурасындагы маалымат ЮНЕСКОнун расмий сайтында жарыяланды. Аны Көкбөрү Федерациясы ырастады. Маалыматка караганда Көкбөрү боюнча маселе Түштүк Кореянын Чежу аралында өткөн материалдык эмес маданий мурастарды коргоо боюнча өкмөт аралык комитетинин сессиясында каралган. Көкбөрү оюнун каттоого документтер 2014 жылы жиберилген. Кайра толуктоолорду киргизүү үчүн артка кайтарылган. Бул жылы жалпысынан тизмеге киргизүү 49 номинация менен каралган. Жалпылап документтештирүү кызматынын баасы 700 сомдон жогору. Новости КЖ мамлекеттик каттоо кызматынын басмасөз катчысы Медис Эржигитов билдиргендей, ири уюмдарда иштеген кызматкерлердин ичинен 10 адамдан ашыгына паспорттук столдун кызматы керек болсо, алар жалпылап документтештирүү кызматы менен колдонулат. Бул учурда мобилдүү топ келип, бардык зарыл болгон процедура ошол жерден аткарылат. Анын ичинде сүрөткө түшүү, бланктарды толтуруу жана башка. Кызмат баасы 1600 сом. 10 адамдан ашса 725 сомго теңелет. Мектептерде кышкы каникулдар 30 декабрда башталат. Новости КЖ Билим берүү министрлиги билдиргендей, сабактарга окуучулар 10 январдан кайтып келишет. Жалпы билим берүү базасына ылайык каникулдарды узартуу каралган эмес. Бүгүн Бишкек шаардын 1-май райондук сотунда Жогорку Кеңештин депутаты Канат Исаевдин иши каралмак. Бирок анын жактоочусу отурумга келбегендиктен эртең соттук отурум саат 9:30 жылдырылды. Эскерте кетсек, буга чейин сот Исаевди 30 ноябрга чейин тергөө абагына камакка алуу чечимин чыгарган болчу. Депутат 15 октябрга белгиленген президенттик шайлоонун жыйынтыгы чыккандан кийин өзү колдогон талапкер Өмүрбек Бабанов утпай калса, мамлекеттик бийликти күч менен басып алууга жана төңкөрүш уюштурууга аракеттенген деген шек менен 30 сентябрда кармалган. УКМК аны менен кошо уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү да кармалгандыгын кабарлаган. Түрксой 2008 жылды Айтматов жылы деп жарыялады. Мындай чечим түрк маданиятынын эл аралык уюмунун Казакстандын Түркстан шаарында өткөн жыйынында кабыл алынды. Бул туурасында жыйынга катышып келген Кыргызстандын маданият, маалымат жана туризм министри Султан Жумагулов билдирди. Анын айтымында 2018 жыл ичинде Түрксойдун колдоосу менен бул уюмга кирген өлкөлөрдө Чыңгыз Айтматовго арналган иш-чаралар өткөрүлөт. Бул жыйында Кыргызстан Түрксойдун баш катчысын шайлоого жана анын кызмат мөөнөтүнө байланыштуу уюмдун келишимине өзгөртүү киргизүүнү сунуш кылды. Анжиян облусунун Булакбашы районунда 8 жаштагы кызын өлтүрүүгө айыпталган адам кармалды. Укук коргоо органдары билдиргендей, ал кызын муунтуп, сөөгүн аңга таштап салган. 8 жаштагы Севара Юлдашева 23 октябрда дайынсыз жоголгон, анын сөөгү 2 декабрда аңдан табылган. Кыздын өлүмү үчүн 27 жаштагы атасы Диярбек Юлдашев күнөөлөнүүдө. Укук коргоо органдарындагы булак кабарлагандай, Юлдашев кызын муунтуп өлтүрүп, сөөгүн аңга ыргытып кылмышты 40 күн жашырган. Тергөө маалында ал өз баласын өлтүргөндүгүн моюнга алды. Алдын ала маалыматтарга караганда Диярбек Юлдашев мурда аялын кызганып, жалгыз кызына алимент төлөбөө үчүн ушундай кадамга барган. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.